Жалбырак ТВ каналында жаңылықтар түрмөгү менен күн-бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав, саламатсыздар ба. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Камактагы атамекендин лидери Өмүрбек Текебаевдин баардык айткандары учурда турмушка ашууда. Президент Алмазбек Атамбаев шайлоого туура 2 жума калганда жер-жерлерди кыдырып баштады. Башкы прокуратурага, УКМКга үй берген бийлик атабейитти ачкан Бүбүрө апага үй берсин. Легендарлуу парламенттин төрагасы Медеткан Шеримкулов президент Алмазбек Атамбаевка кайрылуу жасады. Ал эл аралык шылуундун көрсөтмөсү менен далили жок. Кыргызстанга нар көтөргүс салам кошкон саясатчыны камоо тарых кечирбес күнөө экендигин белгиледи. Ошондой эле кеч болуп кетеликте саясий куугунтукту токтотуу менен өлкөнү укуктук талаага буруп келүү мүмкүнчүлүгү бар экендигин кошумчалады. Биздин шаардык соттун Өмүрбек Текебаев боюнча кабыл алган чечими мени өтө капа кылды. Мен 1-май райондук сотту карап жатканда дагы, шаардык сот карап жатканда дагы соттун заседаниелерине барып катышып жүрдүм. Эң негизи менин айта турган сөзүм бир гана. И ушул сөзүм боюнча мен биздин президентибиз урматтуу Алмаз Шаршенович Атамбаевко дагы кайрылгым келет. Текебаевдин үстүндөгү болуп жаткан сот ошол Маевскийдин көргөзүүсү боюнча Текебаевди 8 жылга соттогондук. Бул биздин укук сферасына, укук фронтуна, укук айкамына абдан туура келбеген чечим болуп калды. Текебаевдин сотунда массалык мыйзам бузуулар орун алды. Мындай билдирүүнү белгилүү саясатчы Феликс Кулов билдирди. Ал Текебаевди соттук процесси тездик менен өткөндүгү саясий буйрук экендигин даана көрсөттү деди. Сот процедуралары баштан аяк бузулуп, Текебаевка бир шылуундун көрсөтмөсү менен сот өкүмүн чыгарды. Андыктан Текебаевдин ак экендиги коомчулукка белгилүү. Бийлик алмашкон соң абактан чыгышына бир күн да ишенем дейт Темир генерал. Я был свидетелем на первом суде. Вот. Я думал, что меня пригласят и на второй суд. И поэтому был очень удивлен, что так быстро процесс закончился. Потому что я считаю, что мои показания были важными. В каком плане? Сторона Маевского, который говорит, что они давали деньги Текебаеву, утверждает, что в определенный день он заходил и встречался с Текебаевым. А я совершенно точно знаю, что в этот день его не было. Я объяснял на суде, почему и на каких фактах я опирался. Понимаете? И мог привести еще других свидетелей, своих помощников, которые могли бы подтвердить. Я был удивлен, что меня на этот суд никто не вызвал. И я внимательно смотрел за процессом. И более того, я прямо скажу, что для меня важно, чтобы всегда был справедливый законный суд. Поскольку я сам это прожил, и я понимаю, что это трагедия для любого человека, для его семьи, для его детей, вот, когда хозяин семьи попадает в такую ситуацию. Поэтому надо быть очень щепетильным, понимаете? Бүгүн парламенттеги Атамекен фракциясынын жаңы лидери болуп Алмамбет Шыкмаматов шайланды. Фракциянын кезексиз жыйыны болуп, анда буга чейин фракциянын лидерлигин аркалап келген Өмүрбек Текебаевдин кайрылуусу окулду. Анда Текебаев лидер катары ыйгарым укуктарын токтотуу тууралуу жазган. Ошондой эле талапка ылайык фракциянын жаңы лидерин шайлоо маселеси каралып, Алмамбет Шыкмаматов фракция лидери болуп бир добуштан бекитилди. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Атамекен фракциясына урматтуу жолдоштор. 2010 жылдан бери Атамекен фракциясы ынтымак биримдикте болуп, Кыргызстандын элдин кызыкчылыгында үзөрлүү иштеп келе жатат. Аз болсок да саз иштеп жатабыз. Алдыбызда чоң саясий тарыхый окуялар күтүп турат. Атамекен фракциясы ал окуяларда татыктуу орун ээлеп, тарыхка өз салымын кошуш керек. Белгилүү себептер менен мен ал окуяларга толук кандуу катыша албайм. Ошондуктан мен Атамекен фракциясынын лидерлик кызматынан баш тартам. Урматтуу партиялаштар, сиздерге ийгилик каалайм. Өмүрбек Текебаев.
Президент Алмазбек Атамбаев шайлоого туура 2 жума калганда жер-жерлерди кыдыруусун баштады. Атамбаев шайло астында эле эмне себептен эл кыдырып калат жана ал элдин тандоосуна кандай таасир этиши мүмкүн? Кийинки сюжетте. Президент Алмазбек Атамбаев иш сапары менен аймактарды кыдыруусун баштады. Анда өлкө башчы активдер менен жолугуусу айтылган менен башкы максат башка экендиги коомчулук үчүн белгилүү. Аймактарды көп кыдырбаган президенттин ар шайлоо сайын кыдырып чыгуусу адатка айланган. 2015-жылы парламенттик шайлоодо да партиясы өлкөнү ойлойлу, КСДП-ны колдойлу деген уран менен чыгып, президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстанды түрө кыдырса, бул жолу партиялашы Сооронбай Жээнбеков президенттикке аттанып, Алмазбек Атамбаев жер-жерлерди кыдыруусун баштады. Шайлоо жакындаган сайын ар түрдүү ыкмалардын баары колдонуп уже кандай бир чегине жетип калды деп айтсам болот да. Бүгүнкү күндө уже биздин ажообуз президентибиз өзү агитация кылганга сапар тартып жүрөт. Мына токмокко барды дегенди укканбыз. Андан кийин мына көчө мен фейсбукка жазып чыктым. Кантагы жашоочулар айтты бизге келип атат, анткени жолдун баарын милициялар курчап ушундай болгон бир абал түзүлүп атат депчи. Бүгүн мына Беловодскийге кетип атам деген анан ошол жакта отурган кишилерден эмне жөнүндө сүйлөшүп атат десе, кандай көйгөйлөрүңөр бар, жолдоруңар чечилбейлеби, бала бакча, баарын жасайбыз, баарын жасайбыз деп. Ошону мен элдерди айтып кетет элем мына. Тез аранын ичинде пенсияны көтөрөбүз, тез аранын ичинде насыянын үстөгүн түшүрөбүз, тез аранын ичинде мына Бишкекте жол кирени көтөрбөйбүз деген демилгелердин баары бул шайлоого эле байланыштуу да. Президент конституция боюнча эч партияга кандидатка жан тартпастан ортодогу арбитр болуп берүүсү керек эле. Бирок мындай жүрүштөр шайлоонун эркин өтүшүнө көлөкөсүн түшүрөт. Азыркы убакта биз байкоо жүргүзүп аткан малыбызда аябай эле көп маалымат түшүп атат. Президент 2-3 шаарга барып жеке ошол жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү менен ушундай эме жолугушуу өткөрүп да. Биздин оюбузча баягы формат белгилүү болгону менен бизге баягы иш сапары менен барган соң бирок ошол эле убакта шайлоо процессине биздин оюбузча президент калыссыз болуш керек. Ошондуктан биз ушундай жыйындарды мындай эми деп баалайбыз да. Ошол шайлоонун жыйынтыгына таасир эте турган жолугушуулар негизи президент тарабынан болуш керек. Президент Алмазбек Атамбаев өзүнүн партиясына буга чейин ачык эле жан тартып келсе, талапкер Жээнбековду дагы ачык колдо калууда. Ал досум президент болуп калабы деп турам деген дагы оюн айткан. Жогорку кеңешке шайлоо болуп атканда мага ишенсеңер СДПКга ишенгиле деген уранын эч кандай ага сиз агитация кылганга мыйзам менен жол берилбейт деген айтылбай калган үчүн азыр деле ушундай активди чогултуп кандай бир коштошуу ирет кылып чогултуп атканы бул туура эмес нерсе. Мен ойлойм, эгер биз эртең мыйзамдуулукту эңсеп атсак, анда мыйзамдуулукту бүгүн баалап ошонун негизинде жашай башташ керек. Президент Алмазбек Атамбаевдин Алан Бүдүн Ысык Ата райондоруна барганда сүйлөгөн сөзү азырынча ачыкка чыга элек. Маалымат кызматына кайрылганыбызда алардан жооп болгон жок. Коомдук жана саясий ишмерлер акыйкаттуу шайлоо үчүн атыолдук кыймылынын кезектеги отурумуна чогулушуп, шайлоого чейинки жана андан кийинки коопсуздук маселесин талкууга алышты. Жыйында резолюция кабыл алынды. Анда шайлоо мыйзамдарын бузган үчүн вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев кызматтан алынбаганы, кыймылдын буга чейин жасаган кайрылуусун бийлик жоопсуз калтырганы, депутат Канат Исаевдин кармалышы шайлоо алдындагы чыңалууну күчөткөнү, 2010-жылкы революциядагы журналисттер менен саясатчыларды куугун токтоодон бийликтин криминалдашып кетүүсүнөн башталганы белгиленет. Алдыдагы шайлоого байланыштуу өлкөдө олку-солку абал орун алып кооптондурган жагдайлар арбууда. Айрыкча диний кырдаал татаалдашып, саясатка таасир этиши байкалган сайт. Буларды айткан диний эксперт Орозбек Молдалиев шайлоодо кээ бир партияларды наркобарондор каржылап жатышы мүмкүн. Бул өлкө үчүн өтө кооптуу дейт. Эми наркобизнес боюнча бул өзүнчө айта турган маселе. Мындагы таасир өтө чоң. Биз Кыргызстан үчүн чоң партиялар өтөт наркотиктердин. Эгерде наркобарон колго алып ала турган болсок, кийин сага мүмкүнчүлүктөрдү беребиз деп туруп, наркоакчылар шайлоого келет.
Шайлоого карата дин кызматкерлеринин үгүт иштерине катышуусу коомчулуктун кызуу талкуусун жаратып келет. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясы жана ички иштер министрлиги үгүт иштериндеги мыйзам бузууларды теске албай убара. Анткени катталган мыйзам бузуулар боюнча кылмыш иши козголбой калган учурлар көп. Эми бул жерде подкуп боюнча 11 материал катталган. Анын ичинен 4 материал борбордук жана аймактык шайлоо комиссияларына өткөрүлүп жиберилди. Сотко 2 материал жиберилди. Подкуп боюнча иш козголгон эмес. Баннерлерди жок кылуу боюнча, уничтожение кылуу боюнча 30 материал катталган. Анын ичинен 1 материал прокуратура органдарына жиберилген. 21 материал Кыргыз Республикасынын кодексинин 28 бөлүгүнүн негизинде кылмыш иши козгоодон баш тартылган. Ал жерде баягы шамалы чуркагандары бар, материал топтолгон да биздин иштер органдар кызматкерлери. Экс-президент Роза Отунбаева талапкерлерден кыл чайнашып тирешип турганын, шайлоо күнү ар кандай башаламандыктар чыкпашы үчүн милиция өзгөчө эрежелерде иштеп чыгышы керектигин айтты. Бул ойду толуктоо иретинде шайлоо күнү элдик кошуундардын иштөөсү тескерисинче кооптондурарын белгилегендер да болду. Какая-то поддержка, мне кажется, она вообще не нужна. И я думаю, вот мы проводили вам сколько тренингов, мероприятий. Я думаю, официальные представители правоохранительных органов имеют достаточно хороший потенциал для того, чтобы обеспечить безопасность. И привлечение со стороны третьих лиц, это будет просто являться основанием конфликта. Тем более со стороны кандидата. Шайлоо болот, анын эртеси да болот. Талапкерлерди андан кийинки өлкөдөгү абал ойлондурушу керек. Кимиси келсе да эч кандай мыйзам бузууларсыз таза шайлоо менен жеңип келиши керек. Кыргыз эли кезектеги президенттин кландык бийлигин орнотуусуна мүмкүнчүлүк бербейт, дейт Феликс Кулов. Мы признаем и поддержим честную победу честного кандидата. Для нас не имеет значения, кто победит. Представитель власти, оппозиционер или кто, значит, находится, значит, в центре там, это, или с краю. Для нас это никакого значения не имеет. Главное, чтобы прошли честные выборы. Важно не то, что победить на выборах, а вот как дальше страной будут управляться. Это будут марионетки, которые придут во власть. Это будут люди самостоятельные, которые будут думать о своем народе. Одним словом, мы хотим, чтобы эти выборы заставили кандидатов задуматься. И вот глаз общественности должен показать, кто бы ни пришел, чтобы он понял, что ему не удастся создавать какую-то клановую систему, ему не удастся снова делать и разводить каких-то миллионеров и так далее и тому подобное. Бюллетен аркылуу шайлоочунун кимдигин аныктоо мүмкүнчүлүгүнөн кооптонгондор да жок эмес. Мындай кооптонуу айрыкча социалдык кызматкерлер менен студенттерди түйшөлтүүдө. Кулов добуш берүү абсолюттуу түрдө жашыруун экенине ишендирди. Я буду голосовать школа 6-я гимназия. И вот возьмите мой бюллетень, найдите, кто найдет мой бюллетень и узнает, как я проголосовал, я отдаю свой дом, чтобы вы это поняли. Почему я в этом уверен? Потому что это сделать невозможно. Шайлоонун легитимдүүлүгү баарына маанилүү. Муну менен Кыргызстан дүйнөгө оң же тескери таасир калтырат. Андыктан талапкерлер бири-бирине урмат сыйды сакташы керек дешти жыйын катышуучулары. Ар бир ошо чиновник, азыр биздин өкмөттөгү чиновник өзүн туулган райондоруна жооптуу экен. Менин оюмча абдан уяттуу нерсе. Муну баягы Акаевдин заманынан эле биз угуп келатабыз. Ушундай жасайт экен, ушундай болот экен деп. Бирок бизге ушундай списокту колу ускап келгенде биз ушу элге жарыялайлы деп ушинтип чечтик. Ушул списокту колдон келгенче мына ушул жерде отурган гезиттер болобу, сайттар болобу, силер ушуну элге чыгарсаңар, элге жеткизсеңер, менин оюмча бул да өзүнчө бир чара, абдан бир маанилүү курч бир коомдук иш чара деп эсептейт элем. Динар Турдугулова, Ринат Эляманов, Жалбырактова. Акыйкат шайлоо үчүн кыймылы парламентти ишке чыгууга чакырды. Аталган кыймылдын мүчөлөрү бүгүнкү жыйында жогорку кеңеш депутаттарын эс алууга кеткендигин айыптап, тез арада иш ордуна кайтуусун талап кылган билдирүү таратты. Бул тууралуу коомдук кыймылдын атынан мурдагы спикер Абдыганы Эркебаев Бишкектеги жыйында кайрылуу жасады. Ал өлкөнүн тагдырын чече турган шайлоо өнөктүгү жүрүп жатканда депутаттар каникулга кетип калганы мыйзамсыз деп билдирди. Бул сунушту кыймылдын башка мүчөлөрү дагы колдошту.
кеңеш 28 сентябрда кворум жок деген жүйө менен 2 жумага жалпы жыйындарын токтоткон. 15 октябрда Кыргызстанда президенттик шайлоо өтөт. Интернеттеги социалдык түйүндөрдө өкмөт өкүлдөрү дагы, депутаттар дагы учурда жер-жерлерди кыдырып, үгүт иштерине катышып жүргөнү байма-бай кабарланууда. Бийлик шайлоолорду криминалдык топторду колдонуп жатат деп айтылгандар чындыкка жатпайт. Бул тууралуу коргоо, коопсуздук жана чек ара маселелери боюнча вице-премьер-министр Темир Жумакадыров билдирди. Ал соңку окуялар криминалды ким колдонуп жаткандыгын ачыктады деп кошумчалады. Кечээ күнкү окуя эле көрсөттү. Ким криминалдык чөйрөнү саясатка колдонгонго аракет кылып жатканы элге ачык айкын болуп калды окшойт. Биздин коомчулуктагы буга өздөрүнүн туура баасын берет. Ал эми мыйзамдуулук тарабынан тергөө жүрүп жатат. Сотто дагы тийиштүү баа берилип чечим болот деген ойдомун. Жогорку кеңештин депутаты Канатбек Исаев уюшкан кылмыштуу топтун өкүлдөрүн колдонуу менен президенттик шайлоодон соң башаламандык уюштурууну пландаган деген шек менен 30 октябрда УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Кечээ ал Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен тергөө бүткүчө камакта калды. Бийлик өзү криминал менен байланышта. Мындай пикирди бүгүн коомдук ишмер Сапар Аргынбаев депутат Канат Исаевдин кармалышын комментарийлеп жатып билдирди. Бийлик шайлоонун астында эле көргөзмө катары бирөөнү башаламандык уюштурган жатат деп жазылаш керек эле. Издеп издеп отуруп колдоруна Исаев тийди деп билдирди. Ну, если сейчас последние события связаны с Исаковым, мне говорит о том, что когда президент, когда гонка только, начиналась, он сказал: имейте в виду, кто если вздумает, по итогам выборы пройдут очень честно, но кто по итогам будет оспаривать и выведить на людей на улице, мы этого накажем. И он это задание, этот сценарий, он дал. Он искал, и под руку попался, возможно, Исаев. Это Исаев. Человек, презумпция невиновности, они сегодняшний день его во всех грехах обвиняют. Я не знаю, там Сталиной назначенная член ОПГ, говорит все, что попало. Мы с Феликсом Шимбаевичем не имеем опыт общения с ними. Он не жилец этого мира, если он такие вещи говорит в эфир и такие вещи говорит сотрудникам правоохранительных органов. Вы понимаете, что происходит? И когда оппозицию пытаются обвинить в связи с криминалом, они сами находятся рядом с этим криминалом. Башка жаңылыктардан. Бишкек шаарында башкы прокуратуранын кызматкерлери үчүн курулган үйдүн ачкычын президент Алмазбек Атамбаев тапшырды. Ал прокурорлорду жаңы конушу менен куттуктап жатып, милиция, прокуратура жана башка күч кызматкерлерине мамлекет көңүл бурбаган кездерди эскерди. Прокуратура мамлекет башчынын эмес, мамлекеттин көзү болушу керек. Силер аткаминерлерди мамлекеттин атынан көзөмөлдөп, мыйзамдардын сакталуусун өзүңөр үлгү болуп көрсөтүүңөр зарыл деди президент. Өткөн жумада мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев Токмок шаарында милиция кызматкерлерине жаңы батирлердин ачкычын тапшырганы белгилүү. Быйыл Атабейит мемориалдык комплексине 80 жыл толот. Бейгүнө атууга кеткен кыргыз интеллигенциясынын өкүлдөрү жаткан Атабейитти таап берген Бүбүрө Кыдыралиева апабыз 90 ашып калды. Кыргыз бийлиги салтанаттуу жыйындарда гана апаны эстеп койбосо, кыргыздын тарыхына түзөтүү киргизген апа унутта калды. Эч болбосо акыркы жылдары улуттук коопсуздук кызматына, милицияга берген үйлөрдөн Алмазбек Атамбаев Бүбүрө апага бир бөлмө үй берип койсо жарашмак. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.